Саламатсыздарбы, урматтуу Универсал Кейш каналынын катталуучулары. Мына сиздер көрүп турган папугайды мен кечээ зоомагазинден алып келдим. Бул эмени тотугушка кандай уход жасоо керек деген сатуучу айтты. Колго кантип көндүрүп алуу керек? Биринчиден бир күн эрте менен мен алып келгенден кийин жемин суусун кадимкидей койдум. Анан сатуучунун айтуусу боюнча колго көндүрүш үчүн, жакын арада сүйлөтүп алыш үчүн кандай кылуу керектигин сатуучу айтты. Биринчиден эрте менен кечээки жемин, кечээ алып келгенде мен жем суу койгонмун да, ошо жемин алып коет экенмин. Жем сууну 2 саат астынан алып коет экенмин. Андан кийин 2 сааттан кийин жумуртканын 1/4 бөлүгүн майдалап, мына эмесинен колумду киргизип, эшигинен колуну сунат экенмин. Ошентип күнүгө биринчи күнү 2 саат, андан кийинки күнү 4 саат, андан кийинки күнү түшкө чейин. Ошентип күнүгө сааттарды аралыгын көбөйтүп, бир жума колго көндүрүш үчүн эрте менен жемин алып коюп, колума жем салып, биринчи күнү 2 сааттан кийин колума жем салып, астына колумду созот экенмин. Андан кийин дагы ошентип, анан кийин колумдагы жемди алып жеп, колго көнө баштайт экен. Тотугуш ар бир эме кылып, колго жем салып, колду сунгандан кийин дайыма Кеша деп айтышым керек экен, ар дайым. Бул тотугуштар өзү 300 сөз сүйлөгөнгө жөндөмдүү экен да. Бирден сөз сүйлөш керек экен, Кеша гана деп. Кеша. Башка сөз кошпоо керек экен. Бир айда бир сөз үйрөнөт экен. Андан кийин кайда салам Кеша деп 2 сөз кошот экенбиз. Андан кийин дагы 3 сөз кошот экенбиз 3-үнчү айда. Бул тотугушка көп сөз сүйлөсө үйрөнбөйт экен, бир гана сөз. Кеша. Андан кийин салам Кеша деп. Ошо бул тотугушум сүйлөгөндөн кийин дагы сиздерге тартып көрсөтөм. Кимин тажрыйбасы болсо, тотугуш баккандар болсо, дагы кеңештерди сиздерден күтөмүн. Байкушум сайрап атат. Мына жемди колума салып туруп эме кылчы, достор. Пока-пока. Кеша. Пока де, көрүшкөнчө де. Азыр мынасын эме кылат, карап.